Куштун ачуу таттуусун сатирага айландырган, кодулдардын көч башында турган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Келдибек Ниязовду мыскыл жана тамаша аттуу долбоору аркылуу таанып билип калсаңыз керек. Бирок акыркы кезде сахнадан көрүнбөй калган каарманым учурда жубайы Жаңылча апа экөө балдарынын төрүндө ысык чайын ичип, небере жытын жыттап ардактуу эс алууда. Келдибек Ниязов Нарын областына караштуу Нарын районунун Куланак деген айылында жарык дүйнөгө келген. Алдына мына ушул инсандын артта калган балалык күндөрү, чыгармачылыктагы чыйыр жолу жана алгачкы махабаты туурасында кеп курдук. Кичинекей эле 5-6 класска барганда Сакман деген балекет бар эле. Колхоздун кою апаң Сакманга барат, кош ала кетет, беттин кесилгенин айтпа, бит дегениңди айтпа, чаштын өскөнүн айтпа, козу менен козу, анда ак койдун козусу өлүп калса төлөтү бүт кылчу да. Ошо жакта жүрөсүң. Андан кийин келгенде апийим башталды. Апийим айтады Нарынга да. Ошо кезде байкуш апамдын ден соолугун карачу апалардын. Таң ата электе эки уйду саап, анан бизди ээчитип алып, темселеп кетип баратасың талаага, апийимге. Апийим көрүнө баштаганда кырып калышың керек. Күн чыгып кеткенде апийим катып калат. Анан кыра баштайсың. Улам шилекейлеп түртүп баягыны. Карачым, нашакор болуп кетпегенге. Апиимдин таласынын четинде боз үй тигип койгон, ал жерде отурат таразасы менен. Кырган апиимди барып өткөрөт и шак акчасын колуна берет. Мына кызыктырганын карабайсың. Анан акчаны алганда эле кайра келатканда баягы чоң көчөгө чыкканда эле дүкөн ар түрлүү нерсени алып барат. Баягы эртең менен жинин келип бараткан жасылып калат. Анан үйгө келесиң, кайра түш болгондо күн кичине салкын түшкөндө кайра барып апийим тилип калыш керек. Андан кийин анан эми кызык, анан өрдөш деген өрөөм бар. Март айынын аягы апрель болуп калат, анан тезек тергенге жөнөйбүз. Шагырап, кыз кыркын баарыбыз ырдап, чордоп. Кебете кеч бир деле кеткен кийим деле анча эмес. Апкыты айрылган керзабый өтүк, кээ бирөөбүз чокой менен анан тезектин баарын каптарга толтуруп койгон, ойнойбуз кубалашып, анан кийинип алып анан каптарды көтөрүп анан кийин тезек алып келебиз үйгө. Анан эле бир күнү бүттүк кеттик дегенде эле оң бутумду жаман өтүгүмдү кийип алсам эле айланайын жана наждачкадай анан мутмустак эле бирдеме болуп атат бутум башы. Дагы түс алсам деле батпайт. Анан момунтсем жылаан түшүп келет баягы салбырап. Баягы өтүктөн. Ушундай чаңырып өтүктү ыргыткан экенмин дагы бакырган бойдон жөнөптүрмүн, бир 3 километр бакырып келатам. Келатып турмун да. Бир бутта өтүк, бир бут жылаңайлак. Мен качкандан кийин баягы тезек терип жүргөн балдар, кыздардын баары чоң тоон түйдү. Тоодон бир балекет келаткан бүт кабын ыргытып, алар айкырык салып качып айылга кирип келтирипсиз да жүрөгүм чыгып калыптыр. Анан жаныбызда Данай деген апабыз бар эле, раматылык. Ошол эле врач болчу. Элдин баары ошо тиш ооруса эле Данай апа, эмне нерсе ооруса ошо Данай апанын колу тийсе эле аяк самовный шене күчтүү болгон окшойт. Анан жаман клубубуз болор эле. Андай эки эле кино болчу. Согуш анан Индия киносу. Эми ошондо телевизордо жок, гезитте жок, эчтеке жок, элдин аң сезимин кыра калачу. Ошол согуш киного киргенде ыйлап берилип отурушчу да, биздикилер жеңсе экен деп. Тети командир өлбөсө экен деп. Анан эң аягында өлбөй калса тим эле сүйүнүшүп тим эле айланайын, ошол жерден батасын берип өмүр узун болсун деп. Карашы элди. Анан Индия киносу. Анданан Индия киносунда Абышка кемпирден баштап жашыкка чейин бышактап ыйлап отуруп көрүшчү. Мектепте окуп жүргөндө дагы бир эсте калган күлкүлүү окуя. Мугалимдердин үй бүлөсүнөн чыкканда апам да мугалим болгон экен, анан кийин иштеп койгон экен. Анан 1-4 чейин жакшы окудум, аябай жакшы окудум. Өзүмдүн жеңем математикадан берип, дагы бир жеңем физикадан берип калып атпайбы, кашайып. Анан экөө тең Ниязовду айта албайт, тергейт кайнатасын. Мени да тергейт. Ошол 5-класстан 10-класска чейин 2 сабакты окуган жокмун да. Акырын барып журналды карасам 3-4 коюлуп калган. Анан бул кыргыз тил адабият, тарых, анан өзгөчө географияны аябай жакшы окучумун. Эмнегедир чымын ошо кезде эле жаралганбы деп ойлойм да. Анткени артисттер келгенде мага спектакль болот да, драм театр. Анан артында концертин берет. Анан концертте сөзсүз куутулданышат бир экөө чыгып алып. Анан ошондо жалаң эле ошолор самап отурчумун да. Ошолор чыкса экен деп. Спектакль унутуп калчумун эмне жөнүндө болгон. Анан
Эске тутуум кудай аргандай күчтүү экен ошо кезде. Ошолор ойногон интермедианы нөлүңөр эртеси мектепке ойночу экен. Бойго жеткен кезде кыздарга кат жазуу деген ар бир жигиттин башынан өтсө керек. Бирок Келдибек агай кыздарга кат жазбаса дагы алгачкы арзуусун айта албай арманда калган. 8-чи классты окуп жүргөндө биздин айылга аты Лариса болчу фамилиясын унутуп калдым. Бир татынакай орус кыз немис тилден берип келип калды. Анан менин байкемдин үйүндө туруп калды жанагы завучур салып айкемдикинде. Үйдөгү жумушту шапа-шупа кыла коем деп шимшимдеп эле жетип барам аяка. Аяктын жумуш. Эми ушундай эле карап отургум келет да. Анан 7-чи класс экен. Анан мен ойлойм, сизди сүйүп калдым дегенде моруш чагантып айтам деп. Ай кызык да. Анан кийин сурайсың деп тиңде мындан сурасаң, я люблю деп айтат. Ударды, я люблю дегенде анан ал дагы мени сүйөм десе, андан ары эмнени айтам деп жинди болом да. Ал байкуш эме дейт. Мени сабак окуганы келген экенде эле отургусак алып эле немис тилди үйрөтүп кирет. Эс тартым эле баягы ушинтип сабак берип атканда я люблюмду айтып ийсемби деп. Ушинтип айта албайм да такыр. Баягы сүйүү киносун индияны көрүп ал жерден бир эки сөз жаттайм, ушинтип жүрөм. Кайра барам, барсам эле тиги немис тилди окутуп жатып калат да. Кашайып жаз башталып, каникул башталып, ал кете баштады каникулга. Анан мен автобуска жеткирип, анан ойлодум, анан ушундай эрденсиндин да автобуска так түшүп бараткан я люблюмду айтып калайын, тиги эле эчтеке айта албай автобуска кирип кетет деп даяр турам. Баяк турсам эле кашайып биздин чоң ата чоң апаларды автобуска түшүп калды, алардын көзүнчө айта албайм, я люблюм калып калды айтылбай. Тигил түшүп алып кетти каникулга, а кийинки жылы кайрылбай келип калды да. Ошентип мугалимге я люблю айтылбай ойдон калды да. Аңгыча куудулдун жашоосунун бир үзүмүн түзгөн. Окуучулук күндөр аяктап аскерге чакырылып калат. Экинчи курстан 18-ке 17-нде келип тапшырдың, экинчи курсту окуп атканда 18 десең, армияга кетип анан кайра келип уланта берчү. Селхозду деле бар эле бүт. Милицейский школа ачылган ошондо кызыл аскерде. Ошого окуйбуз деп келип, анан Панфилов паркына кетип барасам, менден мурунку келгендер окуп атыптыр. Анан мени эмеге ойлонушчу экен. Жанагы комический чоң актер кылабыз деп. Анан ушундай бала келет деп анан кийин Сымар Шмейт деген атактуу акын, ошол киши директор экен, анан ошого айтышып ушу келет десе, келгенде эле анан кийин барсам эле айтты, айланайын уктум, баарын уктум. Экзаменсиз эле кайсы курста кеттиң, ошол курста эле отуруп эртеңден баштап окуй бер деп атпайбы. Жигиттик милдетин өтөп келген маектешим өзү каалаган өнөрдүн ээси болууну көксөп, окуусун улантууга өтөт. Мени экономфака тапшыртабыз деп ата энебиз. Анан болбой, мен ТТК десе, анан атам айткан экен, көксөсү суусун тапшырса тапшыра берсин деп. Анан мен жаман алдында ырч экенин да ойлоп келбей атпаймынбы айылдан. Ырга тапшырам деп. Тапшырып ырга деп койдум, эч кимди тең албай турам. Агерде күлөшүм мода болчу, бияга тим эле бир жарым метр жер шыпырып. Ошондо кийгем, уппусун капкарап алып, анан эле долоондонун чөгөлөнүн комиссия отурат, бир 5-6 киши ар биягында бир устара менен башын алып тасырайтып алдырган киши отурат мынтип. Көзүмдүн асты моундайчу. Анан эле баягы долоондо айкырып ырдап атам, жаман оюмду ойлоп турмун да, аябай катуу ырдаса шак эле алат болуш керек. Анан чөгөлөнүн өткөндөрдүн айтса эле мен жокмун. Айкырган бойдон калып турмун, анан шүмшүйүп кетип баратам. Кетип барсам эле бир бала чак чыкырды, ой беркел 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 деп. Анан барсам тиги сен чыкырып атат тияка деп. Анан барсам баягы аксакал киши тамаки тартып туруп туруп. Ой каяктан келдиң деп, Нарындан. Нарындын аягынан кулана. Атаңдын оосу курайын. Адырда кой кайтаргандай бакырасың да. Ой сенде ритм сулук дегенин өлтүрбай деп. Ырдын балакетин аласыңбы деди. Тилдеп атат. Ичи мен жаман көрүп атам, эми мунусу эмне тилдеп атат. Эй сенин көзүңөн бир шайтан ойноп турат деди. Эртең жана актердук факультетке дегенге болот, ошого тапшыр. Кайда турасың деди. Анан Эрнис Турсуновдун үйүндө турчу. Эрнис Турсуновдукун десем, Эрниске айт дагы эртең бир монолог жаттап кел. Экзаменге бардым, барып эле баягы ишиге барып эле айтайынбы десем, ой кудай арган эмне болгон эмесиң? Комиссияга айт деди. Комиссияга айтасың. Анан комиссияга барып анан баягыны айтып атам, айтып атсам эле баягы комиссия дагы күлүп атат. Дагы ойлодум, дагы ит болдум деп. Бирок мага карап күлбөй, баягы аксакалга карап күлүп атышат да, ыкшып. Көрсө мен жөнөлбөй, Отеллонун монологун айтып аттырмын да, Муратбек Рыскуловду туурап аттырмын да. А тиги отурган киши Муратбек Рыскулов экен. Ошо киши айтканда, мындан комический чоң актер чыгат.
Жан дүйнөдөгү оргуштаган талант адам баласын бир орунга койбойт эмеспи? Анын сыңары Келдибек Ниязовтагы куудулдук өнөр менен куйручу Хасанкул Шаршеев сыяктуу инсандар менен бириге жүрүп калганын сыймык катары айтып, мына ушундай залкар адамдар менен иштешип, далай салтанаттарда алып баруучу болуп, эл көзүндө жүрсөм дагы жылдыз оорусу деген нерсени такыр билбептирмин деп кебин жыйынтыктады.